Эмне болду? Эмне болду? Жо, эмне кыйкырып атасыңар? Эчтеке болгон жок. Эмнеге кыйкырбайт экенмин? Кошуналар, эмне болуп кетти, саламатсыңар? Булар точно бандиттер экен, точно. Кеттик, кеттик. Квартирамдын ремонтун төлөп берсин. Төлөбөйт бекен? Ушундай проблемага түшөсүңөр, эй. Ошондо сиз буларды коркутуп атасызбы? Кылмыш кодексинин 98-беренеси менен бирөөнү коркутуу боюнча сизди сотко берсе болот, билесизби ошо? А сиз кимсиз? Мен бул жакта турам, булардын кошунасымын. Сизчи, сиз кимсиз? Менин атым Арслан. Анан каякта иштейсиз, лейтенант? Апа, биз антип сүйлөшкөн эмеспизби? Билип калса, жумуштан айдап атам. Заявление жазылбагандан кийин бирөөнү коркутасыңар. 5 жылга чейин түрмөгө отурасың, чоң жигит. А сизге болсо сунушум: экспертиза чыкмайынча булардын тынчын албооңузду суранат элем да.